Буга чейин Баткен шаарынын борбордук базары милиция кызматкерлеринин аракети менен гана иретке келгендиги боюнча маалымдаган болчубуз. Ошол учурда автоунаалардын тыгынын пайда кылган жол четиндеги башаламан сатуучулар базардын ичине киргизилип, көчөлөрдө унаа каттамы тартипке коюлган болчу. Авто тыгындар жок кылуу үчүн ошондой эле мындай элибиз базарга келгенде кеңири жүрүш үчүн ушул эмелерди иш чаралар жүргүзүп, азыр иш жүргүзүп атабыз. Өзүңөр көргөндөй, кечээ күнү болсо өзүңөр көргөндөй мына тротуарларды полностью тазаладык, жолдорду мына азыр көрдүңөр. Ушу гай турса эме биз бирок биздин өзүбүздүн негизги милдетибиз базарды тазалаш эмес. Биздин негизги милдет жол транспорт кырсыгынын алдын алуу, профилактикалык иштер жүргүзүү. Бирок бул иш чарадан натыйжасын бере албады. 10-күнчө иретке келип калган базар кайрадан эле мурда кабалда. Жол четине мыйзамсыз токтотулган автоунаалар, алардан кем калбай жөө жүргүнчүлөр өтүүчү тротуарларга товарларын жайып алган сатуучулар көбөйдү. Мунун айынан базардын айланасындагы таштандыларды чыгарууга тазалык ишканасынын автоунаалары жүрүүгө мүмкүнчүлүк болбой калган. Бардыгы чыгып алышкан жолго, машиналарды коюп алышкан. Бул жакка биздин техника киришке эч мүмкүнчүлүгү жок. Ушуну бир мэрлери, чоңдор чечип бергенде, ушуларды мына соода сатык кылгандарды киргизип бергенде, биз кеңири кирип мусурдалат эле. Эми биз качан ушулар соода сатык бүткөндөн кийин гана киребиз. Мындан сырткары ишемби күнү болуучу базарда Баткен шаарынын негизги көчөлөрүндө автоунаа менен жүрүүгө болбойт. Анткени бул күнү кошуна Тажикстандан жана облустун ар тарабынан келген соодагерлерге толот. Жалпылап айтканда базардын айланасындагы 6 көчөдө автоунаа тыгыны пайда болуп, жөө жүргүнчүлөргө да түйшүк жаратат. Бул учурда өрт кырсыгы катталса, аны өчүрүүгө да атайын кызматтардын мүмкүнчүлүгү жок. Шаардын ичинде жол тыгындары, ошол жерде стоянканы менен базарга кирүүгө мүмкүн эмес. Ал эле эмес, ошонун көчөсүндө, Пирмов көчөсүндөгү кээ бирки үйлөрүндө, Кудай сактасын, өрт чыгып калды болсо, ал учурда да биз кире албайбыз. Ал эми калаа бийлиги мындай башаламандыкка жакынкы күндөрү чекит коёрун убадалууда. Жол боюна чыгып кеткен имараттарды жылдырып, мыйзамсыз соода сатык жүргүзгөн сатуучуларга чара көрүлөт экен. Ошол жанагы тартипсиз болуп аткан соодагерлер, тротуарга чыккан соодагерлерди биз аларды базарларга киргизип, ошо уруксат берилген жерлерде соода кыла турган жерлерге киргизип тартипке келтиребиз. Андай эч качан болбойт. Ушу алар тартипсиз соода кыла берет, биз биякта болуп иштей беребиз, андай нерсе болбойт. Биз алар албетте тартипке алып келебиз. Жакын арада мына бул сөз бага өзүңүз көрүп аласыздар. Базардын айланасындагы автоунаа кыймылы боюнча Баткен областык ички иштер башкармалыгы базарды жылдыруу зарылдыгын айтып чыгууда. Анткени жол боюндагы автоунаалар сатуучуларга таандык болуп, атайын унаа токтотуучу жайдын жоктугунан башаламандыкка жол берилүүдө. Шаардын мэри жаңы болду. Ага чейин биз рейд өткөрдүк. Рейддин натыйжасында жолдор таза болуп туруп, кайрадан мына өзүңүз айттыңыз, бир жуманын ичинде, 10 күн ичинде кайра баягындай эле калыпка келип калды. Бирок биздин элдер көрүп атасыз, базардан башка иштеке иштебесе, базарга келип иштешүүдө тыгызыгы жерге жайланып алган. Ошон үчүн биринчи очукта биз азыр жаңы келген мэр боюнча базарды башка жака жылдырабыз деген пландар бар. Нургазы Жайнаков, Бактыбек Нишанбай уулу, 7-канал, Баткен өкүлчүлүгү. Мына базар маселеси өтө кыйын болуп атат азыр.